ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Аллах субханала таалага чексиз мактоолор, анын ээси болгон сүйүктүү пайгамбарыбыз, пайгамбарлардын сайыды, сарбары болгон пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга Аллахтын саламы, Аллахтын рахматы, Аллахтын берекеси болсун. Бүгүнкү жума күнүндө ошол негизги темабызга кириштен мурда ушул жума күнүндө өзү хадистерде келет, акфиру салата алайя мин яумил жума дейт. Ошол жума күнүндө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга болгон салават саламдарды көп көптөн жолдогула дейт пайгамбар алейхисалам. Ошол пайгамбар алейхисаламга салават айтуу темасына кичине бир токтолуп өтсөк. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما منكم من أحد سلم علي إلا إذا مت إلا جاءني جبريل فقال جبريل عليه السلام: يا محمد عليه السلام، هذا فلان ابن فلان يقرأك السلام، فأقول: وعليه السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. صدق الله. Хоп, бул хадис шарифте айтып атат, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат, мен аманатым тапшырган учурда, тактап айтканда, пайгамбар алейхисалам кабырга коюлгандан кийин кайсы бир инсан дейт, пайгамбар алейхисаламдын аркасынан, пайгамбар алейхисалам айтат, менин аркамдан дейт, пайгамбар алейхисалам аркасынан салават айтса, албетте азыр пайгамбар алейхисалам өткөн мезгил, ошол пайгамбарыбыз өткөн учурда, пайгамбар алейхисаламдын жаны денесинде болбогон учурда ким пайгамбар алейхисаламга салават айта турган болсо, жаани Жибрил, мага Жибрил алейхисалам келет дейт. Жибрил алейхисалам пайгамбар алейхисалам жанына келет экен дагы, пайгамбар алейхисаламга айтат экен: э Мухаммад алейхисалам, илла инна фулан ибн фулан якраука салам, баланчынын уулу түкүнчү сага салам жолдоду, сага салават жолдоду деп, сиздин жана сиздин атаңызды, атаңыздын атыны пайгамбар алейхисаламдын алдында эмне Жибрил алейхисалам айтып турат экен. Андан кийин пайгамбар алейхисалам дагы ошол инсанга кайра анын салават саламдарыны кайрадан өзүнө жолдойт экен. وروي عن محمد بن منكدر عن جابر بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صلى علي في اليوم 100 مرة قضى الله له 100 حاجة، 70 منها في الآخرة و30 في الدنيا. Жабир ибн Абдиллах радиаллаху таала анхудан, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: ман салла алайя фил яуми 100 марра, кайсы бир инсан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга бир күндө 100 жолу, бир күндө 100 жолу кимде ким пайгамбар алейхисаламга салават жолдосо, кадаллаху лаху 100 хажа, Аллах тааланын ошол күндөгү 100 муктаждыгын аткарат. Кайра айтабыз, кимде ким пайгамбар алейхисаламга 100 жолу салават салам жолдосо, саллаллаху алейхи вассалам же саллаллаху алейка я расулаллах, айтор, 100 жолу бир күндө пайгамбар алейхисаламга ким салават жолдой турган болсо, Кудай таала ал инсандын 100 муктаждыгын аткарат. 70 минха фил ахира ва 30 фид дуния. Ошол 100 муктаждыгынын 70-и дүнүйөдө болот, ал эми 30 муктаждыгы акыретте болот. 70 муктаждыгын дүнүйөдөгүсүнү, ал эми 30 муктаждыгы акыреттегиси болуп эсептелинет экен. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى علي من أمتي مخلصا من قلبه صلاة واحدة صلى الله عليه 10 صلوات ورفع له 10 درجات ومحى عنه 10 سيئات. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул хадисте айтат, ким мага менин үммөтүмдөн чын жүрөктөн бир салават жолдосо, бир эле салават, кимде ким жүрөгү менен пайгамбар алейхисаламга бир салам салават жолдой турган болсо, Аллах субханала таала ал ошол нерсени чын жүрөктөн кыла турган болсо, саллаллаху алейхи 10 салават, Аллах таала ошол инсанга 10 салам жолдойт дейт. Аллах таала ошол инсанга өзүнүн 10 ырайымын жөнөтөт. Жана ошондой эле ва рафаа 10 даражат, анын 10 даражасын көтөрөт, ва маха анху 10 сайиат, жана анын 10 күнөөсүн кечирет. Вал хасана би ашри амсалих деп келет аятта. Бир жакшылыгыңыз Аллахтын алдында Аллах өзүнүн фазли карамы менен 10 жакшылык кылып берет да. А сиз пайгамбар алейхисаламга бир салават жолдосоңуз, сизге Аллах таала бир салават эмес, 10 салават жолдойт экен. Сизге Аллах таала 10 даражаңызды көтөрүп, 10 күнөөңүздү кечирет экен. Бул пайгамбар алейхисаламга салават айтуу ушундай нерсе. Пайгамбар алейхисаламга салават айтуу бул мифтаху дуа дейт, дуанын ачкычы дейт. Инсан дуа кылганда дуасы кабыл болуштугу үчүн дагы дуа кылгандын тартиби дагы ушундай: эң биринчи дуаны баштай турган учурда эң биринчи Аллах Таалага мактоо айтылат. Аллах Таалага мактоо айтылгандан кийин, андан кийин пайгамбар алейхисаламга салават айтылат. Андан кийин сиз дуада эмне муктаждыктарды айткыңыз келип атат, ошол муктаждыктын баардыгын ошол дуада айта бересиз. Ошол салават айтып бүткөндөн кийин бүт муктаждыктарыңызды айтасыз. Андан кийин дуанын акырында дагы пайгамбар алейхисаламга салам салават жолдоп туруп, андан кийин дуаны бүтүрөсүз. Эки риваяттар бар: эки салаваттын ортосуна кыстарылган дуа кайтарылбайт дейт. Башка риваяттар бар: ма мин дуаин ва ибада илля байнаху ва байна сама хижабун дейт. Кайсы бир жерде дуа кылынса, дуа кылынгандан кийин асман менен ошол дуанын ортосунда бир пардалар бар дейт. Ал пардалар качан ачылат десе, качан пайгамбар алейхисаламга салават айтылганда ачылат экен. Качан ошол дуаны кылгандан кийин биздин дуаларыбыз асман эшигине барып такалып калат экен, бизге көрүнбөйт, бирок такалып калат экен, кабыл болбостон туруп калат экен. А ошол учурда качан биз пайгамбар алейхисаламга ошол дуанын аркасынан пайгамбар алейхисаламга салават саламдарды жолдойбуз, андан кийин ошол дуабыз кабыл болот экен. Биздин жанагы буга чейин да көп айттык го, намаздан кийинки үч зикирдин акырындагы салаваттын мааниси да ушул жакта турат да. Намаз окуйбуз, Куран зикир кылабыз 33 жолу, субханалла, альхамдулилля, Аллаху акбар деп. Андан кийин Куран окуп дуа кылабыз, андан кийин аркасынан салават айтып коебуз. Эмне үчүн? Ушул ибадаттарыбыздын, зикирлерибиздин, Кураныбыздын жалпысы асманга көтөрүлсүн, ушулардын баардыгы кабыл болсун үчүн аркасынан пайгамбар алейхисаламга салам салават жолдоп коебуз. Ман насия салата алейя факат ахтаа тарикал жанна. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул хадисте айтат: кайсы бир инсан дейт, мага салават саламдарды жолдоон эстен чыгарса, кош көңүл мамиле кылап, айтор, мага салават салам жолдошту эстен чыгарган болсо, ал инсан бейиштин жолдорун ката кылып алыптыр дейт. Бейиштин жолуна ката жолдон түшүп алыптыр дейт. Кимде ким пайгамбар алейхисаламга салам салават жолдошту эстен чыгарса, анда ал инсан бейиштин жолун ката кылыптыр дейт. وعن ابي ابن Бурайда радиаллаху анху ан аби салам айтат: мага көп салават айткыла дейт. Көп салават айткыла, мага айткан салаватыңар силердин күнөөңөрдү кечиртет деди. Канча көп салават айтсаңыз, сиздин күнөөңүз ошончо көп кечирилет экен. Васила. Жана ошондой эле Аллах Тааладан мен үчүн василатты сурагыла, василаны сурагыла. Анда сахабалар сурашты: Вамал васила я Расулаллах? Ол мен үчүн василаны сура дедиңиз, ал васила эмне деди? Анда пайгамбар алейхисалам айтты: А'ла даража фил жанна ла яналуха илла рожулун вахидун ва ана аржу ан акуна минха. Ол васила дегени Кудай Таала бир инсанга даярдап койгон, бүт Адам алейхисаламдан тартып кыяматка чейинки инсандардан бир эле инсанга даярдап койгон кыяматтагы жакшы жер экен. Мен ошол жерге жетүүнү мен үмүт кылам дейт пайгамбар алейхисалам. А ошону мен үчүн дуа кылганда салават айткыла, ошондой эле мен үчүн василаны сурап тургула дейт. Эми фа инна василати шафаатун лакум дейт башка риваяттарда. Мен үчүн силер мен үчүн василаны сурасаңар, ошол нерсе силерге шафаат болот кыяматта дейт. Бир минут кечиресиздер. Ошол азан айтылып атканда азандын дуасын угабыз го. Ошол азандын дуасын айтканда ошол жерде дагы василаны сураш бар. Аллахумма робба хазихи да'вати тама вас салатил қаима ати Мухаммаданил василата вал фадила. Ошол жерде я Роббим, ушул эми азандын дуасын кетилет дагы, анан ошол жерге барганда: э Роббим, Мухаммад алейхиссаламга фазилатты да бер, ошол өзүң даярдап койгон василаны дагы бер деп азандын дуасын айта турган болсок, ошол жерде пайгамбар алейхиссалам үчүн ошол василаны сураган болобуз. Андан кийин وروي عن انس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه عشر صلوات وحط عنه عشر خطيئات. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: кайсы бир инсан мага бир салават жолдосо, Аллах субханала таала ага 10 салават жолдойт жана ошондой эле Аллах таала анын 10 күнөөсүнү кечирет деди. Башка риваятта: عن عبد الرحمن بن أبي ليل عن كعب بن عجرة قال قلنا يا رسول الله كيف نصلي عليك. Сахабалар сурашты: эй, Аллахтын элчиси, сизге кантип салават айталы, кандай салават жолдойлу? Анда пайгамбар алейхисалам айтты: кулу аллахумма салли аля Мухаммади ва аля али Мухаммад кама саллайта аля Ибрахим ва аля али Ибрахим иннака хамидун мажид. Ушул салаватты айткыла деп, пайгамбар алейхисалам ушул салаватты өзү үйрөткөн экен. Ошон үчүн сиз менен биз намаздарда дагы ушул салаватка көңүл бурабыз, ушул салаватты намаздарда дагы аттахияттан кийин ушул салаватты окуйбуз. Анан негизги темага дагы бурулайлы.